Бизде лагерде азыр кол эмгек сабагы. Биз ушундай китепти барагын таап алган үчүн ушундай жасадык. Биз А4 барактын жарымын кесип алдык, анан мындайынан кылып бүктөйбүз, бул жерин кесип салабыз. Бул жерин эки четин ортосуна бүктөйбүз, мындай үч бурчтук кылып. Анан ортосунан бирөөнү мындайынан бүктөйбүз. Мунусун алып акырын бүгүп, бул жерине. Ушундай эле кылабыз, бирок экинчисин. Мына ушундай китептин барагын тапканга ушундай нерсе болду. Кулак кылып кесип алабыз. Менде мындай болду. Эми буну кулактын аркасына чаптайбыз. Мына мындай нерсе болду. Бул жерине бетин тартып койсок болот. Кирпик кылып койсок болот. Бул жерине мурдун тартып койсок болот. Эми муну мурдун кызыл түскө боёйбуз. Ушинтип кызыл же кара маркер менен ушинтип тартып алабыз. Ушундай коём болду. Кулактарынын чекесин биз кара менен же кызыл менен боёп койсок болот. Кулактардын чекесин эле кылабыз, ичин өзүнчө кылабыз. Мындай. Бул ичин. Биз ушинтип кол эмгек сабагынан ушундай нерсе жасадык.